Карасаң, школду бүтүп, катын алып аткан болот. Же окуусу жок, же иши жок, же башкасы жок. Эртең кечке чейин уктайт. Жок, буга катын алганга болбойт буга. Муну эрге берип бериш керек кайра өзү. А бул кантип катын алат бага албагандан кийин? Жатканды билсе эле катын ала бериш керек, андай болбойт. Тартип. О илгери заман бөлөк эле. Олор ошо ата энесинен үйрөнүп, ошол 17-18ге чыкканда булар бышып калат эле. Азыр 18ге чыккан кыздын көйнөгүн жакшылап жуя албайт. 18ге чыккан бала атасынан күнүгө пул алып киного барат, өзүн өзү бага албайт. Ого катын алганга болбойт. Ал 25ке чыгып катын алыш керек. Атасынын пенсиясын аңдып отуруп, катын бага албаганда катын алганга болбойт. Ол иштегенди үйрөнүш керек биринчи. ЗАГСка чыкканда да карасаң, школду бүтүп, катын алып аткан болот. Же окуусу жок, же иши жок, же башкасы жок. Эртең кечке чейин уктайт. Жок, буга катын алганга болбойт буга. Муну эрге берип бериш керек кайра өзү. А бул кантип катын алат бага албагандан кийин? Жатканды билсе эле катын ала бериш керек, андай болбойт. Тартип деген бар, шарият деген бар. Катын алат элем деп. Сен оку биринчи, катын бага турган бол, андан кийин ал деш керек. Элдер үйлөнүп.